сот тармак аркылуу кызын сатыкка койгон аял кармалды. Россиянын Москва шаарынын тургуну социалдык тармактар аркылуу жаңы төрөлгөн кызын сатам деп жария берген. Наристени ал 1 миллион рубльга сатып жибергенден кийин кармалган. РИА Новости булагы Россиянын тергөө комитетине шилтеме берүү менен билдирди. Аталган ведомствонун берген маалыматына таянсак, 5 мартта москвалык кыз жаңы төрөгөн ымыркайын сатып жиберип, аны сатып алган аялга кызынан баш тарткандыгы тууралуу тилкат жазып берген. Учурда 23 жаштагы аялга карата кылмыш иши козголду. Москвадагы токойлордун биринде үй жайсыз жашап жүргөн аял учурда камакка алынды. Булак барометр чекиткейджи. Москвада баласын сатып жаткан жеринен кыргызстандык келин кармалды. Россиянын Москва шаарында Кыргызстандан барган 23 жаштагы келин баласын сатып жаткан жеринен кармалды. Ал өзүнүн 6 күндүк ымыркайын 1 миллион рубльга сатууга аракет кылган. Бул тууралуу лента чекитру жазып чыкты. Маалыматка ылайык, кармалган келин интернетке жаңы төрөлгөн ымыркайын сатып алуучуларды издеп жария калтырган. Анда ымыркайды 1 миллион рубльга бере турганы жазылган. 5 март күнү ал Москвада ижарага алган батиринин кызын сатып алгандардын колуна берип, акчасын алганда кармалган. Учурда баланын өмүрүнө кооптуу эч нерсе жок. Ымыркай медициналык текшерүүдөн өткөрүү үчүн ооруканага жөнөтүлдү. Дарыгерлердин текшерүүсүнөн кийин балдар үйүнө өткөрүлүп берилет. Төрөгөн апасы биринчи эле суракта күнөөсүн мойнуна алды. Келин мындай кадамга кокусунан кошпойлуу болуп калганы жана материалдык кыйынчылык болгондуктан барган. Сатып алуучуларга өз колу менен баласынан баш тарта турганын жазып берген. Булак факт чекиткеде.